Leylik rayonduk Müslümanlar Hatibiyatı'nın din kızmatkerleri, rayonduk İçki İşler Başkarmalığı'nın kızmatkerlerinden birgelikte dini ekstremizmde aldın alu maksatında meçit medreselerde, bilim beru mekemelerinde, cana başka kovumduk caylarda bat-battan tüşündürü işlerin cürgüzüp geliydi. Mektepterge barabız. Al jerde öz ömrünü kıyanat tıkılu, kol salu boyunca Жолбусом кандайдыр бир туура эмес агымдар, жолбусом 11-чи класстын окуучулары келечекте ошол шаарга барып абутурент болуп окууга тапшырганда ошол жерде кандайдыр бир туура эмес агымдарга алданып калбоо, ишенип кетпөө, ошолорго кошулуп кетпөө боюнча биз аларга алдын ала маалыматтар бергенде мына ушундай иш-чараларды өткөргөндө укук коргоо органдары менен биргеликте өткөрөбүз. Экстремизмге азгыруу аракеттери бүгүнкү күндө социалдык түйүндөр аркылуу активдеше баштады. Социалдык түйүндө тыюу салынган диний уюмдарга таандык болгон видео материалдар таркатылып жүргөн. Бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, шектүү жаран кармалган. Кадамжай райондук ички иштер бөлүмүнүн ыкчам тергөө тобу тарабынан Facebook'ta экстремизмге чакырык жасаган 45 жаштагы жаранды кармашкан. А бул боюнча бүгүнкү күндө тергөө иштери жүрүп атат. Радикалдуу уюмдарга каршы укук коргоо органдарынан сырткары Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы да 5 тараптуу иш план кабыл алып, билим берүү мекемелеринде, медресе, мечиттерде алдын алуу иштерин колго алган. Бул негизги биз кайсы ушул студенттер арасында жыл башында ушул бүгүнкү ушул коронавирус илдети киргенге чейин ушул 1-чи кварталда ушул 700'den aşağı Batı Kınoğlu ulusundaki memleket üniversitelerinin studentlerin arasında okuçu, mugalimde, student mugalimlerin arasında şu düşündürüp praktik planı plandık, düşündürüp praktik işlerin cürgüzdük. Bundan sırtkar şu 5 taraflı iş planı neyizinde hukuk organları özünün bağıtında cürgüzük yaratışat. Batı Kınoğlu ulusunun aymağında hukuk korgu organları din işleri boyunca memleketlik komisyasının birgelikte 2020 yılı radikalizm, ekstremizm, cana terörizmden aldın alu bağıtında 105 iş çara ötkörgön. Улан Маккамбаев, Нурлан Максуталиев, ЛТР, Баткен облусу.